Бул сабакта тейкер болуп USDT сатып алганды смартфон менен көрөбүз. P2P торговляга кирдик. Так, кимден сатып алсак? Могу Кимкар дегенден сатып алалы. Оптима банк менен 2000 сомдон жогору сатат экен. Так, Оскар Бест мисалы 1000 сомго сатат экен. М банк менен ушундан сатып алалы. Ал үчүн Buy деген кнопканы басабыз. За фиат дейт. 1000 сом деп жазабыз. Фиат дегенге сом менен жазабыз. Мисалы, 1000 сом деп. За крипто дегенге канча USDT сатып алабыз, ошону жазабыз. Азыр биз 1000 сомго канча келсе, ошончо сатып алабыз дейбиз. Купить с нулевой комиссией дегенди басабыз. Оскар Бест KG бизге чатка жазып ийиптир. М банк Акылбек кызы Айгүлгө таандык дейт. Хорошо, оплатить. Биз М банкты тандайлы. Дагы могу аккаунт number дегенден жанында көчүргөн кнопканы басабыз. М банк барып туруп төлөйбүз. Продолжить дейбиз. Текшеребиз дагы, перевести. Binance'ка келебиз. Оплачено, далее. Азыр Оскар Бест деген контрагентти күтөбүз. Ал кошелегин текшерет дагы. Эгер акча келген болсо, платеж получен дейт. Так, тиги подтверждать этти. Бияка положительный отзыв коебуз дагы. Готово дейбиз. Ошентип биз тейкер болуп USD сатып алганды смартфондон көрдүк. Кийинки сабакка өтөбүз.